Albette bugünkü günde oşol güýü çymaýly çymaýlardy satuu rynagynda bir top özgörüşler bar. Sebebi dünýädäki neftige bolgan tendensiýa ösüş jagynda getip baratat. Ошондуктан эгерде былтыр ушул маалда дизелдик күйүү чымай 45 сом болсо, бүгүнкү күндө ошол 42-41 сомдун деңгээлине чыкты. Бирок тилекке каршы ошол күйүү чымайлуу чымайдын өсүү тенденциясы көрүнүп турат. Негизинен көлөмү боюнча көп көйгөйлөр жаралбайт деп бизди нефти трейдерлер ассоциациясынын жетекчилиги ишендирип жатат. Бизде ошол боюнча өзүбүздүн жумушчуларыбыз райондордо, областта руарлар аркылуу жана ошол Бишкек, Балыкчы, Ош, Жалал Абад шаарларындагы нефти базалардагы болгон күйүү чымайлоо чымайлардын ошол көлөмүн тактап эч кандай бир көйгөй жаралбаганына аракет кылып келатат.